Günün bütülkü çoğultuğudan baştağın Bakıtbek Көккөзов таңертең унаасын айдап коңшу айылдарды көздөй жөнөйт. Айыл эли да бөтөлкө керексиз буюмдарын даярдап жыйнап коюшкан. Ушентип түшкө чейин унаасы бөтөлкөлөргө жик толот. Андан соң карманыбыздын күнү реабилитациялык борбордо уланат. Бул жакта окуу курсун аяктап, түрдүү эмеректерди жасоого киришет. Бир учурда эки иш менен алектенген Бакытбек Көккөзов Сокулук райондук майыптар коомуна да жардам берип келет. Турмуштун кандай гана түйшүктү сыноолор болбосун, аны менен алып урушуп, эл катары тиричилик менен алектенүүдө. Мен өзүм 1988 жылы колум. Мен Токтогулу районунун Каражыгаш деген айылында туулган. Өзүм төрт бүртүганмын. Атам өтүп кеткен. Атам 16 жашымда өтүп кеткен. Бул тагдыр экен, Алла Тааланын берген сыноосу мага. Бул жашоого өкүнбөйм. Азыр эл кылганды кыла алам. Колуман келишинче өзүмдүн баягы маңдай терим менен тапканга аракет кылам. Өзүңүздөр жана баяндап көрүп кеткен эле ушундай мебелный жумуш кылабыз. Андан чыгары мен өзүм машина айдап, ушул машинаны айдап үйрөнгөнмө 6 айдын жүзү болду. 6 айга кетти. Ушул машина менен айдап, ушул кызмат кылып, азыр бала чакамды багып аткан учурум. Мен өзүмдүн 3 балам бар. Биринчи келинчегим менен бир кызым бар. Экинчи келинчегим бияк. Андан бир кул, бир кызым бар. Бул келинчегимдин 3 баласы бар. Мурунку жолдошу. Ошол менен азыркы учурда 6 баланы тарбиялап аткан учурубуз. Аллама шүгүр, эми ушул багы Алла Таалам берет деп эле жатып алган болбойт. Алла Таалам кичине аракет кылсаң берем дейт. Ошон себептен азыр ушул жумуштан чыгары мебелниден чыккан барып иштейбиз. Ал жерде мүмкүнчүлүгү чектелген майып балдар репатриациялык фонд ошол жерде салынган. 7 февралда ачылышы болду. Аллама шүгүр. Эми азыркы учурда жаңы дагы бизден келечекте коомдо дагы кызмат кылам. Ал жакта баягы элден келген азык түлүк, майда чүйдөлөргө чуркап кызмат кылабыз. Ошол жерде кызмат кылып баарыбыз майыптар гана өзүбүзчө 15 киши ошол коомдо мындайча айтканда волонтер деп коет, ошол кызмат кылып ошол жерде чуркап калган инвалидтерге ушул 1600 инвалид бар азыркы учурда. Ошол жерде мүмкүнчүлүгү чектелген ар кандай категория менен инвалидтерде ошол жерде кызмат кылып баардык колубуздан келгенине элиң барсыңбы коомдор келет. Жана көптөгөн коомдор келип ошол өзүнүн колунан келген продуктыларын ошо таркатышып беришип бизге жылга ушул бизге жардам берип келген өтө мындайча айтканда жакшы кишилер бар, инсандар да бар. Биринчиден Алла Тааламга ыраазыбыз, экинчиден ушу элге ыраазыбыз. Ушул эл баягы көп түкүргөн көл болот деп коет. Бир жерге барсаң баланчасын берет, бир жерге барсаң мыгын берет дегендей ушул. Ошон менен 11 инвалидке азыр там салып 11 инвалид жашап турган учур. Бакытбек төрөлгөндөн тартып тубаса бутунан майып, мындан улам кичинесинде өзү теңдүү балдардай болуп чоң нерсеге умтулуп кыялдан чуу эмес, болгону рульго отуруп унаа башкаргысы келчү. Мен өзүмдүн иш убагымда кызыккан барып ошол өзүмдүн жеке колуман келген нерсени жазайм.
анан буга кызыгам, тыга кызыгам деп мен ушу бала кезимден баштап мындай бир нерсеге кызыгып көрбөптүрмүн. Азыр бул суроо берип койсо мен ушуга кызыгып көрбөптүрмүн. Мындайча айтканда жазап ошол мебелниде дагы эми баягы аракет кылсаң берекет дейт, ошол аракет менен эле мен эң кызыкканым бала чагымдан бери ушу кызыгып келатканым ушул машина айдоо болчу. Анан 6 ай болду ушу үйрөнүп, азыр трассаларга чыгып кээ бир мисалы үчүн кишилер түшкөндө коркот. Сен ушул механиканы айдап атасыңбы? Өзүң бутуң мындай болсо дисциплина тепкен аракет кылдың эме кыйналбайсыңбы? Карап автомат машина алып албайсыңбы? Эми мага калай десең кудурет жетпейт да. Анан ошондуктан муну деле рассрочка алган, бөлүп төлөп азыр машинаны куткарып гаишниктен байкелерге рахмат айта кетейин. Көрүп калса алар да көргөн жерден баягы эметишет да, баягы токтотушат. Эми баягы акыбалды түшүнөт, бирок документти көрүшөт, анан кое беришет. Мындай кысым жок да, кете берет. Оорчулук жаратат, бирок пробка учурунда оорчулук жаратат. Мен бир бутум, бул бутумдун башы эле иштебейт, катып калган. А бул жактардан иштей берет да, бул тизеден. А баш бут мындай болуп катып калган да. Бул мындай тебиш керек да. А аны тебиш үчүн мен могу жан башынан полный кыймылдатышым керек да. А ошол себептен кыймылдатышым керек. А пробкаларда барыбыр эме болот, кыйналыш болот, болбой койбойт. Окат любой нерсени. Бирок мен сүйүнөм, бирок машинада. Анан кээ бирде баягы пробкаларда туруп калганда айкелер көпкө карайт, анан карап коет, анан күлүп кетет. Орто билим алган соң калаага келип жашоонун ысык суугун көрө баштаган. Бакытбек ушул учурдагы кыйынчылыктарда колдогон досторун эстеп бирде кубанса, бирде көзүнө жаш алды. Бишкекке жаңы келгенде жашоом бул Орозо календар сатып иштедим. Эң биринчи бул мен да бир айта кетейин, ушул Элмир деген дос балам бар, ал Туку деген болот. Бул жакта Ош базарда ошол убакта ал киши дос балам дарбыз, коон, андай эле сатып иштейт эле. Анан ошол жактан Бишкектен Бишкекке келгенде себебин айта кетейин. 2 айлык пенсиямды алып уурдап качып келгем. Качып келип анан ошол өзүм качып келип анан дос балама жолугуп, анан качып келип анан дос балам булар кетирет айылга, мен болбой эле кайра эле Беловскийге жетпей же Сокулга жетпей ошол жерден түшүп калган күндөрүм болгон. Кет, сен ачка өлүп каласың, биякта тигиби. Анан мен ушундан пайдаланып досторума дагы рахмат айта кетем. Колун келишичи өзү жебестен кечинде кечейин жан долум. Кечке чейин жан долум, кечинде кадимкидей 2 пакет продукты берет. Бир жагына дарбыз, бир жагына коон. Ошону көтөрүп алып кетем. Анан ошол убакта ал дос балам ошондо иштеп 15 күн жанында жүрдүм. 15 күндөн анан мен кетпей калдым ошол. Нары салышты, бери салышты, сен ачка өлүп каласың. Кет деп досторум кийимге салып беришип дагы аракет кылышып дагы кетире албай коюшту. Айтпадымбы, Беловскийден же Сокулуктан качып келген күндөрүм болду кайра эле. Анан ошондот анан тигилер достору билип калды. Баягы кетпесин билип калышты. Анан бир күнү эле эжем бар болчу. Ал эжем азыр Туркияда Элнура деген ошонун үйүндө жашашым. Анан ал эжем дагы баягы карындашым ошонун колунда кызым багып иштечи. Анан түндө барып анан ошол эжемдин үйүндө жүрүп анан бир күнү дос балам айтып калды. Досугум, сага бир жумуш таптым, кел деди да. Анан бардым. Анан бардым, бир таксыр менен сүйлөштүр. Ошол убакта жаңы Орозо учуру башталып аткан учуру болчу.
Анан орозго календарь сатып иштедим ошол Ош базардын ортосунда. Ошо жерде орозго календарь ал убакта 2 сомдон болчу. Уштушкасын 50 сом, эми 50 тыйындан чыгарчубуз. Анда серокопи азыркы күн эметип жасап калбат коосту. Ал убакта жөн эле актай кагазга эле бир орозго календарды өткөрүптүр анан. Аны ошону сатчубуз ар бир күнүнө бир күнчүгүнү тапкан эң тапкан куру элем 700 сом болду. Биринчи эң ал убакта 700 сом деген аябай сонун акча болчу. 700 сом деген сонун акча болчу, действительно эң жакшы акча болчу. Анан ал күнү ошондой үйгө жаман шайыр кеттим. Үйгө продукт алып алып жаман өзүм бактылуу кеттим. Андан кийин орозго календарь бүтүп калды, кайра жумушка калдык. Анан эле кайра эле ошол дос балам чалды. Сага жумуш таптым деди. Не жумуш дедим да? Не жумуш дедим? Единица загрузка деди да. Аллахта билесиздер бутканын ичине отуруп алсалчы эле го. Азыр автоматтардан окуйбуз да. Заман өнүгүп калды. Анан автомат ошол бутканын ичине отуруп алып единица салчу. Отуруп эле тажадым. Эжеге айттым, эже дедим бөлөк кеме кылам дедим да. Бир идея ойлодум дедим. Бир эже загрузка единица салам деп эле ушинтип эле кетип кыйкырып алдыма шүү өтүп кетип калды. Ушинтип кыйкырып иштесе болчу да экен. Эже айтып калды паспортумду ошол эжеге да. Ал орус эже болчу, ал эжеге да рахмат, алла ыраазы болсун ал эже да. Паспортумду эменди алып калды анан кечке анан кеттим мен базарды аралап загрузка единица салабыз деп ал убакта кыйкырып өкүрүп аракет болду кыдырып анан бир күндө 1000 абонент алып келдим. Жок, 1000, ооба, 1000 жок, 700 абонент алдым. 700 абоненттен 5 сомдон калчу. Жакшы таптым да. Ал күнү жакшы таптым. Анан ошентип атып ай сайын алчум ал жерден. Анан ошентип атып анан эң биринчи жөнөткөн айылга посылкамды жөнөткөн карындашыма айттым. Бүгүн айлык алам десем карындашым ишенбейт да. Сизде кайсыл айлык депчи. Сизде кайсыл айлык? Жок, бүгүн айлык алам. Жүр айылдагы. Менден экөө кичинекей болчу да. Бирөө 3-чү класс, бирөө 6 жашта ушундай калды да. Анан чоң карындашым жүр айлык алабыз. Алыгам дедим. Карындашым ишенбейт да. Эми сизге кайсыл айлык кыйраткан айлык чыгабы деген депчи. Ошол убакта 15 миң сом айлык алдым. Бир ай. А жетип жетпей 15 миң сом алдым. Анткени абонент көбүрөөк тапканга аракет кылдым. Анан 15 миң сомдон биринчиден анан карындашым мени кийиндирди. Анан кийиндирип анан ушуну анан мамашка менен анан айылдагыларга бир сыйр азын анан мага карындашым да иштеп салды. Экөөбүз бириктирип 3-2 чаар сумка кийим салганбыз. Бир туугандарга продукт сурадык деп. Ошондо карындашым салып атып ыйлаган эле да. Ошондой эле жашоосунда эсинде калган урунтуу окуясы менен да бөлүштү. Пешеходдон кетип атканда машина уруп кетти. Ошол эле эсимде калды да. Эки бутум көтөрүлүп барып түштү, мен өлдүм дедим да. Анан ал Ош базардан болчу да. Ошол эле эсимден кетпейт. Көзүм ачсам больницадамын. Анан агама чалдым. Агам мындай эле экен. Анда Талгат деген болчу. Ага чалдым, ага чалсам. Алса паникага чыгарат эле да, паниканы көтөрөт эле да. Ал тиги рекет милициядан бери чалыптыр. Эшин алды тиги эме. Мен инвалид үгөмдү сабап кетиптир, анан машинасы кетиптир деп. Аябай кишилер көп да чыксамчы. Эми мен жакшы элем, просто денем катуу тийип калган да. Ошол күн да. Биякта карасам милициялар турат, биякта карасам рекеттер турат, биякта карасам доктурлар турат да. Анан эмне болду, эмне болду деп Талгатке десем, тигини багышты водитель да, багыш шүмшүйүп турат мындай карасам. Тиги мен байкем жөн эле аны кыйкынтып алган да. Анан баягы өзүм боорум ооруп кетти, өзүм көрүп ошол эстеген. Эл менен иштеген сонун да. Эл аябай ушундай бирөөсү жакшы келет, бирөөсү насыйбы аз болсо келет,
Келечеги менен да ошол жерде айта кетейин. Келечеги менен да ошол маршруткада таанышкам. Мунун эман кайненем угалы кечирип сурайм. Өгөй атасы болчу. Аша менен чогу кызматкер болчу. Анан кайненем менен ээрчип келип калды. Кайненем менен ээрчип келип калган менен кыз көргөндө көзүң тынар ачат го. Пук анан тигил өкө шок иштечүбүз. Айттым тиги кыз болобузбу моба деп анан тааныштырбайсыңбы деп анан таанышып анан кайненеге канча деген подходторду кылдык. Ошондо анан кайне эжелерге подход кылдык. Иши кылып бир жарым эки бир жарым жыл эме кетти да расход кетти да анака берага чуркап жүрүп анан үйлөндүк азыр ошо Аллага шүгүр. Эки балам бар. Эки балам ушул алды азыр төрткө чыгайын деп калды. Экинчиси могу июлдун 18-нде 2-ге чыгат. Аллага шүгүр. Кызым азыр 4-нчү класс. Быйыл 4-тө окуп атат. Посадкада иштеп жүргөнүбүздө тааныштык. Бул посадчик болуп иштеп жүргөндө ошо маам дагы ушул сокулукта туруп атышты да. Мен болсо шаарда инимдикинде болуп атканмын. Ооруп, ооруга байланыштуу болуп. Ошондо номеримди сурап таанышып калдык. Адегенде биринчи телефон менен сүйлөшүп жүрдүк. Бир жумадай сүйлөшүп жүрдүк. Андан кийин беттештик. Мен деле бутуна эме алган жокмун. Дагы бир туугандарым башта баягы сүйлөшүп атканда эч кимиси билген жок да. Маам эле билчү анан. Бутунан деле такыр эме алган жокмун да. Буту аксак экен деп мындай эметкен жокмун да. Ушу сүйлөшүп эле ошондон жакшы болуп кеттик. Эки ай, үч ай жүрдүк сүйлөшүп. Менкине келет, мен барам ушинтип жүрүп анан. Андан кийин бир туугандарым билип баягы баш ачып баш коштук да. Ошондой эле бир туугандарым билип ушундай неме баш кошуп алдыңбы анан тиги бул бирок башында аябай каршы чыгышты бир туугандарчы көрө эме аябай көрүп алышып пристай болуп көздөрүнө жаман эме болуп атты да анан эми азыр болсо кудайга шүгүр жакшы эле көнүштү ошо болбой эле баягы эме кылбай эле күрөштүм ошончолук мейли эме кылсам да деп анан анын үстүндө дагы ошо пенсиясы менен мен ошо ооруган дары дармегимди алып берип больницага жаткырып болгон ден соолугума чара көрдү бир жагынан мен бирок мындай айтканда алдап кеткен жагы эле болбосо мындай эме да ак көңүл шайыр мындай боорукер кишиге адамга ошо жер жакшы да адамдын көңүлүн мындай карап туруп эме алат да мамиле кылып үй бүлө курганда менин майыптыгым аз келгенсип балдарым да азап тартып калабы деген ойлор түйшөлтүп балдарынын биринчи баскан кадамын көрүүгө дааган эмес бул оорум менден дей болуп балдарым инвалид болуп калса эмне болот деген ой менен эле жүрүп алдыга кызмат кылып кызмат койбоптурмун келечекке ой да койбоптурмун ушул анан үйлөндүм үйлөнүп врачтарга көрүндүм ушул өзүмдүн балдарым инвалид болуп калса өзүм эле инвалид болгон жетишет го балдарым инвалид болуп калса болбой калат го деген ойдо болуп врачтарга көрүндүм анан бир врач айтты мен 14 жыл кызматта иштедим жок кечиресиз 52 жыл иштедим мен ушул кызматта ушул киши дагы алла ыраазы болсун былтыр өткөтпөдө уктум ошол кызмат кылуп анан ошол киши айтты да эгер ушул бир балаң инвалид болсо мен жумуштан автоматский кетем деди да мен андай болбойт деди анан үйлөндүм бала чака болуп мен кызымды басканын да көргөн жокмун биринчи кызымды басканын дагы тамтың мунтуң басканын да көргөн жокмун айылга мамашкам алып кетип калды аны да көргөн жокмун кызым баскан а буларда дагы мен ошондой болдум басканда үйдөн качып кетип анан баскандан кийин келип аттым да экөөнүң ошондо болду да качан басат анан мен келем да үйгөчү а мен баягы көрүп жүрөгүм ушундай ооругусу келбейт да качып кетчүмүн да
Ana bular öyle olsa ben taştap ketti atigi bu. A men naborot men baldarımdı baskan görbüm kelbey. Men 3 ay 4 ay üyge kelip bolgum. Ne oldu oşo bolsun depçi. A 3 ay 4 aydan baldar baskandan men kelip. Şolmaydı. Anan özüm jönde ayta kessem bul men 7 aylık bolup törölgüm. 7 aylık bolup törölgüm. Men özümdün çoŋ enem bakkan törölgöndө эле ошол 7 aylık bolup törölüp anan апамдын атам менен атамдын биринчи тум баласы болгом. Атам койгон экен менин атым бакыт деп. Өзү төрөлгөндө аябай сүйүнгөн экен атам. Анан ошол себептен атам 36 жашында өтүп кетти ушул. Атам өтүп кетип. Бул 7 айлык болуп төрөлгөндө баягы ысык келгенде, бала ысык келгенде бала жанданып калчу экен. Мустап калганда бала өлүп деп эле жатып калчу экен. Ошол убакта бутка кирелканы баса берген жана сууга бакалашканы куюп эле бул эмесе такымга баса берген. Такымда ошол эшек тарамыш деген болот. Жоон тарамыш да, мындай жерден жоон тарамыш ошол күйүп калган да меники. Анан күйүп калганын себеби ошол ысык өтүп кеткен, баягы жаш баланын сөөгү жумшак болот эмеспи. Ошол убакта баягы тарамыш баягы мындай эле болуп жата берген да. Мындай бүрүшүп эле жата берген, мындай жаскан киши болгон эмес. Баягы коркушкан жети айлык болгондо баягы дене кол буту жулунуп кетет деп элечи. А ошондуктан эгер могу дене карды, могу тарамыштарды тартып түздөсө, балким мен басып кетет белем, аны Кудай билет. Бирок өкүнбөйм бирок. Жаштар только азыр телефон болуп калбады. Монтип телефон чыгып, мындай кылып азыр ушундай кылып, бирок биз баягы мурунку учурда төрөлүп калгандыгы себептен бул кара жумуш, өзүңдүн маңдай териң менен тапкан жумуш жакшы да. Мен азыр сиз өзүңүз көрбөдүңүзбү? Азыр мен 3 кызматтамын. Бир күндө 3 кызмат кылам. Мебелин чекип карам. Андан кийин элдер жана майыптарга чуркап тигип кылып, андан кийин чыкканда эле өзүңүздөр көрдүңүздөр, бакалашка бутылка сутылка алып келебиз ошол үч убактыда. Анан бирок ошол үч убактыга жечкен каралтып калабыз. Анан могу бир туугандарга айта кетерим, бул тагдырды бузганды биз өзүбүз эле бузабыз да. Тагдырдычы. Мисалы үчүн кээ бири бир проблема болуп калат, андай проблема менде деле болгон. Андай проблемалар жашоодо проблемалар болуп калат. Ошол проблемаларды мындай алса Кудайдан суранып жеңсе болот. Бирдеке болсо эле катыны менен урушуп кетсе же бала чакасы менен урушуп кетсе эле болду, аракка кирип өзүн өзүн таштап анан сел саякка айланып атабыз да. Азыркы жаштарыбыз өтө сел саяк көппүз. Татынакай эле жигиттерибиз, татынакай эле кыздарыбыз трассага туруп алып сумканы көтөрүп алып кайы сурап отурат да. Мен ошол жашоо мени өкүндүрөт да. Андан көрө бирөөнүн туалетин тазаласаң дагы өзүңдүн маңдай териң менен тапкан акча да. Анан азыр мындайча айтканда кандай десек, мындай бекер оокатка көнүлгөн көп да. Биз мурун айтчубуз сигандар депчи, азыр биздики сигандардан да аябай болуп кетти. Бирок кыргыз элден кечирим сурайм. Каарманыбыздын жашоосу канчалык оор болбосун, муну сыноо катары кабыл алып, майыптыгына эч өкүнбөйт. Алла таалам бул жакшы көргөн пендесине берет дейт. Эми Алла таала менен түсмө түз сүйлөшө албагандан кыйын бул айтыш нерсе. Бирок анан Алла таалага өкүнбөйбүз. Өкүнүч деле кереги жок. Мен эл катары элемин, азыр төшөктө жатып калган жокмун, пастелде жатып калган жокмун. Эл кылган жумушту кылам, эл жеген нанды жейм, эл ичкен сууну ичем. Бирок өкүнбөйм. Бир гана өкүнгөнүм мындай өрүүгө басканда гана ошол эле болбосо ата өкүнбөйм. Тил буудай куйруу жакшы эле. Азыр менин эң эле максатым ушул там алуу да, анан үй бүлөмө. Андан кийин мага байлык тигинче бүкүнчү, анан тигини алыш керек, муну алыш керек мага. Өлгөндөн кийин бир эле 20 метр акка ороносуң кетесиң, ошону андан кийин балдарың бакса багат, ошону кармап калса кармап кал, кармап калбаса жок да. Квартирада турам, айына свет бөөтү менен 6500 чукулдап калат. Мен өзүм эле иштейм, келинчегим бала чака менен үйдө.
эки баланын тең кичинекей. Ошол себептен мен дагы ушул элден суранып кетет элем ушул элдин жардамы менен жок дегенде ушул участок алганга аракет кылсам деп колунан келген көрүп аткандар колуңардан келген жардамыңарды көрсөткөшүңөрдү суранабыз. Мен да ушул орозо бүткөндөн кийин өзүмдүн тагдырым жөнүндө чуркайын деп аткам. Биздин чыгарылыштан бир нече күн өткөндөн соң кайрымдуу жарандар Бакытбекке алгачкылардан болуп жардам колун сунушту. Эми ал жаңы унаасы менен иш алып бармакчы. Апайыбызга жардам бербесек болбойт экен. Бака опа, машина куп болсун. Рахмат, рахмат. Бар сен арканыңда. Үй-бүлөнү өз конуштуу кылып, жашоосун жеңилдетүүгө жардам көрсөтүүнү каалагандар төмөнкү реквизиттерге каражат которо алышат. Айдай Ташыбекова, Санжар Жолдошбек уулу, Келдибек Уланбеков, СТВ.